конокторго пәтір тоқош дейбиз да. Олар кичинекелер тоқош болот. Олар пәтір болот чоңураак. Бүтеле кичинемден апамдын аркасынан жүрүп, үйрөнүп, бир-эки жолу эле нан жапкам, күйөөгө тийгичи. Күйөөгө тийгенден кийин да кайнем жакшы баарын үйрөтүп, bir 2 жылдан кийин нан жаба баштадым. Tapqanlar tatlı olsun, berekeli olsun. Algan bayağı çengel meni koşa yaşap, aşı 90'a kirgileyim de. Onun ot. Ысыкнан жапканда кошуналарга орус кошуналарыбыз бар, күрд кошуналарыбыз бар. Ысыкнанды берсек, ой, дагы сонунда бир кишибиз бар, тааныш киши, Николай деген. Şu nanlardan жапканда бир нандан берсеңер деп, макул деп берип коебуз, ошонун мамилебиз жакшы да, кишименчи. Нандын даамы да анан адамга жагымдуу, ашкаданга сиңиштүү дегендей. Прям тандырдан чыкканда момундай май менен май сүртүп жесең эми аябай даамдуу да. Тажикстандан Кошой айылдан келгенбиз. Сосновкада жашап жүрдүк. Ошакта чоңоюп, ошакта үйлөнүп, күйөөм Кашкатаректен болот, өзүм Кошойдон болом. 94-жылы келгенбиз. 2001-жылы тоюбуз болду. Үйлөндүк. Азыр 5 балам бар. Быйыл 20 жыл болду. Биздики эми балдарыбыз чоңойтуп, ошолорду тойлоп, үйлөп дегендей. Максатыбыз эле ошол.